Казак, кыргыз бириксе, аттандасын. Достукпен калай эки эл мактанбасын. Казактан оңалатын акын бар ма? Кыргыздар ерте, бірақ шаттанбасын. Қалыстар, біздер жаққа қарасыңдар. Екі жақтың достығы тоқталмасын. Ел аралық айтыс боп басталған той соңында республика боп қалмасын, ай ой. Сағынған айтыс сүйер елдің жүзін. Бауырлар оздырыпты төрге ұл. Ассалаумағалейкум, бір туғандар, түстердің ұнататын ең қырмызын. Августтың соңғы күні 91-де жаққансың егемендік сен жұлдызын. Қабыл ал өр қазақтың құттықтауын, ұрпағы Ерманастың өр қырғызым. Жақын ел таба алмаспыз сенен асқан, жеті рет айналсақ та жердің жүзін, ай ой. Түсем деп саясаттың додасына, ұлттық мүдде қорғаудың таласына, қанша арыс жанкешті еңбек етті, үлес қосып әртүрлі саласына. Әлихан, Ахмет, Мағжан, Міржақыптар ғұмырын арнап өтті алашына. Әбдікерім, Ишеналы, Жүсіптердің Құдайым сәуле құйған санасына. Автономия құрам деп ту көтерді ғалымы, ақыны да, данасы да. Қазақ 130 мың қазақ пен 40 мың қырғыз ілінді НКВД жаласына. Халық жауы атымен өлтірілді, қарамай баласы мен шағасына. Әйелдері сотталып азапталды, тұтқын болып лагердің арасына. Сүйектерін таба алмай арыстардың, халықтарда сан соқты аласұра. Осы жерде бір алғыс айтқым кеп тұр қырғыздың бүбейрадай анасына. 138 мәйіт тауып берген аманаттың жеткен соң бағасына. Бақиға аттаныпты қайран апа, Алла өзі алсыншы панасына. Қайғыға ортақтасып көңіл айтам мұндағы қалың қырғыз баласына. Енді ешқандай репрессия жоламасын қазақ пенен қырғыздың даласына, ай. Айтыста өлеңімді анық төктім, қос елдің ынтымағын даңқты еттім. Осыдан 2 жыл бұрын алғаш рет көсіліп шаршы топты жарып кеттім. Замирбектей ардақты ақсақалдың батасын алқа қылып тағып кеттім. Финалда Жұмағадырдың баласымен сыйластықтың көпірін салып кеттім. Байкеме шапанымды сыйладым да, Жеңісбектің шапанын алып кеттім. Қырғыздың қызыл желегін жамылдым да, қазақтың көк байрағын жауып кеттім, ай ой. Элмербек байкеміздің көзіндейсің, айтыста айтқан өткір сөзіндейсің. Элмербектей, Темірбектей бауырдан айналайын, кешегі тектілердің өзіндейсің. Даниярмен айтысам деп жұлқынды екен, бүгін рас реңі кіріп құлпырды екен. Ұстазындай Тоқтағұл айылынан бұл бала биіктерге ұмтылды екен. Түр пошымың аумайды ұстазыңнан, жымиғанда жүзіңде күлкің де тең. Темірбектей 21 жасар бала бұғанасы қатып, міне, бұлқынды екен. Ұстазың 16-да отау құрған, сенің бойдақ жүргенің бір түрлі екен, ай ай. Жалгап Кызыр колдогон, Айкөлдүн жолун жолдогон. Арып азып келгенге аргымак берген ойногон. Тоңуп үшүп келгендин тойгузуп кардын тондогон. Бүгүн экелден акын алдырып, эгемен күнүн тойлогон. Кайраттуу кыргыз элденбиз, калаба түшсө башына, кабагын бүркөп койбогон. Бизде жымшык көздүү коңшу бар, жыра тартып жеп коет, жылаанды көрсө сойлогон. А кутмандуу кыргыз калкыбыз куу жыланды даң өлтүрбөйт, кут качат деп ордодон. Жалпы дүйнө боюнча жалгыз сенсиң, оюмчаң, элим, жаратылышты коргогон. Жарашат жалгыз өзүңө жашоодогу жол жобоң. Жаман түштү көрсө да жакшылыкка болжогон. Кокус көрсө жөргөмүш, конок келе жатат деп короодо коюм бордогон. Ак пейилең элим, барсыңбы? Алаканы кычышсаң, ал тургай акчалам деп ойлогон, эй. Ардактуу менин жан агам, асыл сөзү бар агам. Ниет пейилиң ойлосом, өзүңдөй эмес ар адам. Эмиң устатымдың айттыңыз, ырас үлгүлүүң устат Элмирдин, мен үлгүсүн алган темирмин. Акындык мага берилген аманаты теңирдин. Жалкоолук кара курсакка жашоодо келбейт жеңилгим. Курандай кымбат мен үчүн куму да кыргыз жеримдин. Элмирден алдым үлгүнүң, эмиң Элмирдей келет элиргим. Ажал жетип өлгөнчөң, а дүйнөнү көргөнчө, буйруса, намысын коргойм элимдин, эй. Апкарып неге коркомун да, мен айтыша жүргөн чоңкомун. Калтарып неге коркомун, кармаша жүргөн чоңкомун. Чыгарган элем кезинде чий көбүгүн шорпонун, чыйрак сынган ырчынын, чыгарган болчум домпоюн. Бүгүн айтышка чыкты сүрөп ал бозала туйгун болпоңуң, боз карчыга чолпонуң. Төбөмөн өйдө көтөрөм төрт салкардын чоң тоюн. Казагым келди жанымда, бир карында тебишкен, бир эмчектен эмишкен, бир күлүп бирге кейишкен, бир жоону бирге жеңишкен. Садага болуп кетейин сизге окшогон эгизден, боордоштун ырын сүрөөгө болоюн сага шерик мен. Шыкалган кыргыз олтурат шыбага берген ыр менен, шыбыраса периштең. Мен Арстанбектин уулумун, Сүйүмбайды сүрдөтүп, Каңтарбайды кейиткен. Ошол буйлаштын уулуң Арстанбек, бугу тыным Сейиттен. Бул ааламга бир келген да булбул экен келишкен. Баш тартыптыр Каңтарбай, бар экен деп периштең. Ал аалам жетпес наркынан Арстанбек акын алпыда жайнатып, жылкың айдатып, жаш байталды байлатып, жайлаган жери каркыра. Дааналар өткөн ал жерден даңк кошкон кыргыз даңкына. Анан кандарыбыз кас чыгып, кайран жерим каркыра казактын кеткен калкына. Эми жетиктер өткөн ал жердин, ылайым жете көр, а казак, эй, баркын, эй. Баракелде, баракелде. Анткениң ойлоп олтурсамдың, агабыз келген кезеге окшогон мага доңраңың. Кыргызды бүгүн мактадың, ыраазы болсун кудайым. Казакка да барганда кыргыздарды түбөлүк мактап калгын ылайым. Ошону мен да сурайын эми, боорум ойлосом. Эл аралык айтышка келип кетти 100 казак, бирок ошолордун ичинен сен окшойсуң, боорум, ниет пейили түз казак. Ошол өтүп келатып көрдүңбү, жолдон өтө көп турат фуралар. Өпкөлөтпөй аларды өткөрсөң болобу, урадар? Пейилиңе жараша периште бата суранар. Бу казагым деген казагым Улуу Жибек жолунда, улууң Иле боюнда, ар жагың Алтай, бери жагы Урал тоонун тоомунда, Эриш, Жайык эки өзөн, Эдилдин сулуу оюнда уюлбай талай эн жатат оңу менен солунда. Анам боорум ойлосом, толукшуган талааң бар. Тоголок жер боюнча тогузунчу орунда. Жер астында мунайың, жер үстүндө буудайың, жетиштүү байлык колуңда. Кенен жериң казактын, кең айтсам каймана. Мен да көп бардым казак калкына, көп шүгүр Теңир Аллама. Ал жакта 90 000 теңге батир деп толуп турат жарнама. Көчөсүнөн казактын көп жолуктуң алмага. Бар туруп шончо кең жери, байкуш казак кыйналды батир издеп жалдама. Акимдериңиз мактанат, бизден ашып атат деп баймана. Ар жагын өзүң түшүнгүн, айтайын сөздү каймана. Ар бир казак шаар салсаң, айталаасы казактын ашып калмаганда да. Жардыга паанаң үй болбой, жай жаткан талааң курусун, эгерде жарабаса пайдаңа. Эй, бале, бале, баракелде. Біз неге бірімізді түтіп жейміз, достық пенен жыртықты бүтіндейміз? Проблема әрбір елде болады ғой, су ішкен құдығыма түкірмейміз. 90 мыңнан алсақ та жалақыны, қара су қара нанға шүкір дейміз. Темірбек мәселені жиып кетер, кеудеңе Данияр да сыйып кетер. Қазақтарды қаралап нағыласың, айта берсең, мәселе үйіп жетер. Қалыста Түгелбайдай ағаң отыр, қос елдің ынтымағын биіктетер. Бауырым, қазақтарға тисе берме, Қазақов атасына тиіп кетер ай, ой. Қырғызым, бірлігі бар орман шығар, Таластың жағасына қонған шығар. Арыстанбекпен айттың ғой Қаңтарбайды, сенікі де таусылма жолдау шығар. Бірі ұтса, ал бірі жеңіледі, айтыста да табиғи заң бар шығар. Өз бабаңды көп мақтап не қыласың, ол кезде де қоспайге болған шығар ай, ой. Біріксек, өрге қарай сатылаймыз, бөлінсек, жалғыз қалған шоқыдаймыз. 17-ші айтысқа келіп тұрмыз. Құдай ау, қандай тату едік қой апырай біз. Сен деген Элмирбектің шәкіртісің, біз қонақ сырттан үнсіз бақылаймыз. Дүние үшін достықты ұмтып кетсек, жан үшін жалбарынған сопыдаймыз. Айтыс деген бір күндік аламан ғой, сондықтан түрленбейік тотыдай біз. Бәйгені бауырымыздан артық көрсек, рухани азып тозып тоқыраймыз. Өлгенше дос боп өткен Элмирбекпен Ораздың тырнағына татымаймыз ай. Эй, бале, баракелде, баракелде. Сөз эмес бекен? Қырғыздан туған бөлегім Темір, жанымдай жалғыз көремін Темір. Көзіммен емес, жүрекпен көрген сен барпы болсаң, шөжемін Темір. Өзің деп қанат талдырдым Темір. Жеңісбек болсаң, балғынмын Темір. Сен Арыстанбек, мен Сүйімбаймын. Тоқтағұл болсаң, Жамбылмын Темір. Өнерлі жаспыз, өлеңдеп келген, айтысу үшін көп еңбектенген. Сен Жүсіп болсаң, мен Әлімханмын, шекарамызды шегендеп берген. Дәстүр мен салтты қазық көргенмін, тарихтан кейде қажып келгенмін. Сен Ишеналы, мен Ахмет. болып әліппемізді жазып бергенмен. Османқұл болсаң, Кененмін Темір, бәріне бірдей көнермін, Темір. Олимпиадада бірін қолдаған сен, ақ жол болсаң, демеумін, Темір. Алдымнан қарсы ал көріскенімде, пендемін әлсіз, періштемін бе? Руслан Ақун фильміндегідей болайық, бауырым, пейіште бірге. Пейіш кинода айтылғанындай, болайық, бауырым, пейіште бірге. Атырған өлеңменен ала таңын көрдік қой Элмер байке балапанын. Жыланды айттың, одан соң қоқысты айттың. Салт дәстүрден хабарды таратамын. Бір жақсы хабар болатын сияқты ғой, менің де қышып тұр ғой алақаным ай, ой. Кыргыздын салтын баласаң, балаганга жарасаң, жакшылык болот буйруса, кычышып жаксаң алакан. Эмиң айланайын, жан агам, ырас ошол айттыңыз, бөксөрүп бирде толгонбуз, бир болсок көбүн ойгонбуз. Казак, кыргыз бөлүнбөй, кезинде кара кыргыз болгонбуз. Достуктун жайын айталы, кыргыздар тоонун, кыргыздар суунун боюнда, казагы дайым оюнда. Айкөл, Манас, Эр Көкчө антташкан бирге болууга, бириксе кыргыз, казактар, коңулбай кирген коңулга. Кыргыздар тоонун башында, казагы жашайт кашында. Байыртан Экелбай келет баатыр менен акынга, байкалган духуң Экелдин бай көкөтөй ашында. Кыялыбыз таптаза, кыядан аккан мүрөктөй, тегирмен ташын текөрү тең бөлө тепкен түлөктөй. Өзгөчө жакын арабыз өпкө менен жүрөктөй, ак калпак кыргыз түгөйү ар дайым бирге жүрөлүң, арабыздан кыл өтпөй. Анткени сараптасак өткөндө, салтанатың аз эмес, сары май аккан оозуңдан, кактыгышыңдан аз эмес, кара кан аккан чокуңдан. Аргымак өлү бери өлүп, айталаада көп калган, алтын каштуу токулган, аземимди тең көргөн, азабымды тең бөлгөн айланам казак досумдан. Биз насили бир кең элденбиз, насбай үчүн таарынып ой, бирок да намыс үчүн кошулган. Эй, бале, баракелде, баракелде. Эми жарылган баш таңылар, сиздей жатындаш кайдан табылар? Айрылган баш таңылар, агайын кайдан табылар? Алыстаса казагым, ар күнү кыргыз сагынар. Өткөндө күкүктүн үнүн бастырып, гүл болуп күйдү жаш чыбык, токтогондо кызыл өрт топон суу кирди ташкынып. Казакты кырсык басканда, кандашың кыргыз кейиди карегинен жаш сыгып. Боордошум казак, кейибе, болор кезде жакшылык, ошондой болбой койбойт тарткылык. Антсе да келген экенсиз аргымагың бастырып, эмесе бүгүн ырдайлы элдин көөнүн чаткылып. Анткениң ойлоп олтурсам, Арстанбек атам айткандай, казак, кыргыз эки элдин балдары бараң атчы эле, баракатта жатчы эле, кыздары кымкап кийчү эле, кылыгы журтка тийчү эле. Азыр экиң элдин ичинде эфирге чыгып сөгүнүш эки элге болду көнүмүш. Инста, Фейсбук, Тиктоктон ит эле болдук көбүбүз. Жаштарыбыз бузулуп, жалжаңдашып кутуруп, каада салтын эки элдин каты күн барат учуруп, батыштын саясатына бараткандай тутулуп. Илгери казак башка эле, илгери кыргыз башка эле, жомогун, ырын, санатын жөн жазганбы ташка эне? Азыр төл тилин барат унутуп, төрөгөндөй башка эне. Байкап билген адам жок, баш жагы кайдан башталды. Тил менен улут бар болот, серептен өткөн чактарды издеп тапчы дүйнөдөн Иллирияда бардактарды. Эй, бале. Жоготкон үчүн өз тилин, жоголуп Баракелде. жердин бетинен жомокторго катталды. Андыктан тилди сүйөлүк, андыктан тилге күйөлүк, жашайбыз десек түбөлүк, жашайлы болбой тирөөлүк. Эми жанымдагы жан агам, жакшы пейли бар агам, өзүңдөй болбой тар адам, ырас эки элдин айтсам жайын. Айынан экиң эл бирдей тааныган. Аң Асан кайгы жөжөнү, кет букаң алдар көсөнү, кеп кылып айтып өтөлү. Алардын ар кайда турмуш чачса да, Ала Тоо болгон өзөгү. Арыстанбек чоңду бар, Ала Тоодой орду бар. Айтыкең, эсен амандар, айтылып бүткүс баяндар. Токтогул менен жеңи жок, толкуган деңиз чеги жок. Эшмамбет, кара курмандар, эл үчүн Эй, тике баракелде. тургандар, Алымкул менен корголдор, ордомдун куту болгондор, Барпы менен калыктар, баасы бийик өнөрдөн бакытын тапкан алыптар, Ысмайыл, Токтон аалылар, Эстекен менен Тукабыз, элге курган шаңы бар. Экиң эл эгиз ал үчүн, Элмирбек, Залкар бар үчүн, экиң элдин багы бар. Анткени ойлоп олтурсам, Акамберди качаган артык тууган атадан, Кабыл Исам, Махаммед кадыры бийик пашадан, Букар жырау, Сүйүнбай, өлчөлүң өмүр өткөнчө өлкөңө кызмат жасаган, Кыдыр Дарып, Жамбылды кылымдан аша жашаган, Шаңгерей менен Шакарым, Шагазак билет атагын, Жая Мусаң, Орунбай, жайын айтсам момундай, таңдайдан чыккан ырлары Баракелде, табылдынын баракелде. чогундай. Ойлоп, ойлоп олтурсам, Каты Кемпирбай менен Катаган, Кемибес Дайра, Чалкардай, Ыбырай акан серилер, ырдан бүткөн кенеңер ак дайрадай күрпүлдөп, алардын айтам күн түндөп. Анткени канча жаштар жүрүшөт, каадасын билбей зиркилдеп, кашайтат кайра жиниңди, сен кай заманда жүрсүң деп. Мен улуулардан узандым, урпактары билсин деп, унутпай айта жүрсүн деп. Анткени азаты болуп азаттын алдында жүрүп, казаттын Айкөл Манас барында, о доорлорго добул кактырдың доорундан. Айкөл Манастын жетигин Манас барында, жер бетинин экиң эл жетиден бешин караттың, Европаң Римдин элине мүшкүл жараттың, кылчылдатып кыргының Кытайга коргон калаттың. Анан бир заман келип бириндеп бири бириң жүндөй сабаштың, жыга чаап экел бири бириң жылгадан жылкы талаштың, тургунуң ары кеткин деп, мага тууган эмес эч ким деп, туура жолдон адаштың. Бөлүнгөндөн экиң эл бөлөкө жериң талаттың. Арман көп иште кайнаган, аны ойлоп күндө кайгалам. Болбосоң албарсың айга кайраган, айгышкан жоосуз арылаган, түшсө да башың ийинден түшүрбөй туусун кармаган, кара жаның калк үчүн канжыгага байлаган, баракелде, жого кирсе баракелде. сандаган, жолдошу Кыдыры жалгаган эрендерибиз бар үчүн эл башын жерге салбаган. Азыр ортобуздан доо чыкса, ошону көрүп кайгалам. Анткени ойлоп олтурсаң, азыр аюу жатат бир четтен, азуусун ар күн кандаган, ажыдар жатат бир четтен, аптарсам деп арбаган. Таруудай болуп чачылсак, бизди талап кетер ар жаман. Ыдырабай экиң эл ынтымак күчүн пайдалан. Бир тууган казак кыргызым, бизге дүйнө баш ийет, эгерде биригең алсак кайрадан. Эй, бол, баракелде, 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 чоң рахмат. Чоң рахмат, Данияр Алдаберген, Темирбек Матыбаев. Темірбек, сен бұл елдің ардағысың, кешегі Елмербектің арманысың. Балам жоқ деп жылаған жеңі жоқтың бүгінгі мұрагері, жалғауысың. Өлеңді ала келдім ауылыңа, не дейін, Темірбектей тауылына. Енді ғана қазақты мақтадың ғой, құдайым арын қоссын арыныңа. Мейірлан байке, біздерді қумай тұрып, бауырымды қысайын бауырыма. Ашқанда қырғызымның халқы құшақ, қонақ жайлық, бұл елдің салты құсап. Ағайын, көрдіңдер ме, алдарыңда аспапсыз жыр айттым ғой барпып ұқсап.